3 жашыман бери апасы жок өстүм. Апалуу болгум келет деп ал нерсе дагы деле күчүндү. Канчалык сабады. Мен деле кичинекей кезимде түшүнчүмөс экем. Азыр түшүнүп баштадым да болчочу. Апам бар, береке бар, апам жок, береке жок деп атпайбы. Апам кичинекей менин эсимде бар да, что апам үйдө жүргөн кезде үй кадимкидей эле мындай жаркырап турчу да. Апам каза болду, нурлар кичине өчө баштады болчу, караңгыда. Бирок кантсе дагы мен атама рахмат да. Атам мени аябай жакшы көрөт. Мактайт. Атам барда асказоодой бийиксин. Атам жокто жалгыз калган кийиксин деп атпайбы. Мен Кудай буйрса атама сөз берем, өзүм чоңойгондо атама чоң бир машина сатып берем деп. Көк бөрү өз намысын коргогон неме да. Ассаламу алейкум, урматтуу Айнуржан мырзалар дегенде элечи. Ырымды дейм да, кайсыл ырды. Эгер мага эжелер барбы, бир 5 коюп койсо эле, мындай окусам 5 коет экен деп эле ошентип эле кете берет экенмин деп коюңуз. Кудай буйрса жай келсе кайра медресеге кетем. Былтыр 1 айлык лагерьге барып Куранга түшүп келдим. Мен деле макул блогерчилик таштаса таштайм деп эле. 3 кино, 1 клипке тартылдым. Биз ар башкабыз, бирок бизди бириктирип турган үй бүлөбүз. Үй бүлө бул жүрөктөрдү бириктирип турган эң ишенимдүү түйүн. О мобилдик операторунун үй бүлө премиум тарифы. Бул болгону 1990 сомго чексиз байланыш менен 3 сим карта, секундасына 500 мегабитке чейинки ылдамдыктагы үйдөгү интернет жана телевидение. Бүтүндөй үй бүлөңүздүн мобилдик байланышы менен үйдөгү интернетти 1 айда 1 эле жолу төлөңүз. Үй бүлө ар дайым 1-чи орунда. Жалпыңыздарга салам айтабыз, урматтуу биздин туруктуу катталуучулар. Сиздер менен Рамазан айында ушинтип экран аркылуу амандашып жатканыбызга кубанычтабыз. Бүгүнкү көрсөтүүнү мен Айсулуу Бекболсуңуз алып барам. Ал эми буга чейин өзүңүздөр билесиздер, Бекболот Турдуш деген инибизди интернет тармагында жылдыз болуп, учурда бир аз жоголуп кетти эле. Биз бүгүн таап келдик Бекболот Турдушту. Бекболот, кандайсың? Жакшыбы? Жакшы, болот, өзүңүз кандайсыз? Жогоруда айтып өткөндөй эле, сени көптөн бери көрбөй калдык. Каякта жүрөсүң? Эмне кылып атасың? Көптөн бери айылда эле, ошо айыл чарбачылык менен, мал сал менен. Анан Бишкекке Кудай буйрса 1,5 жыл болуп калды келгенибизге. Каникул окшойт, Каникул. Эми чыктык каникулга, Кудай буйрса. Бишкекте эмне менен алектенип атасың? Бишкекте деген азыркы учурда бир Омка деген өзүңүздөр деле таанышасыздар керек. Омка жана эрер кыялдар орундалат деген майкечи. Ошол өзүнүн салонун ачкан. Ошокто кичине кызматташы, ошокто менеджер болуп иштеп жатам. Кантип менеджер болуп иштеп атасың? Болгону жашың 12-де? Ооба. Менеджер болгондо, мисалы, чалгандарга жооп бересиң. Көбү рассрочка боюнча сурайт, көбү адрес боюнча сурайт. Ошолорго жооп берип, башында саламатсызбы, эрер авто салонуна кайрылып жатасыз, бизден эмне кызмат деп сүйлөшөсүң да. Унаалардын аттарын жакшы эле билесиң белем? Ооба, жакшы эле билем. Сон. Каникул бүткөндөн кийин кайра кетесиң, Ооба, Кудай буйрса 21-22 кетем айылга. Кичине иште болуп. Сонун, анан азыр мен сени Instagram баракчасынан издеп таппай бир аккаунт таптым. Буга чейинки аккаунтуңда көп эле катталуучу бар эле. 287 миң бар болчу. Ал эмне болду? Ал аккаунт взлом болуп кеткен, анан аны ким неметкенин ошонусун биле албай жатабыз азыркы учурда. Көптөн бери териштирип жатабыз, бирок неме результат чыккан жок да. Менеджерлер иштеп атат деп атпадың беле? Мен бир Назик деген эжем бар болчу. Ошол көз жакшы эле сүйлөшүп эле неметчик. Ошол Назик эжемдин аккаунт жоголуп кетти дегенден анан биз да териштирдик баарыбыз элечи. Териштирип результат жок болду. Мейли эчтеке болбойт деп эле атам өзү айтты. Мен деле макул блогерчилик таштаса таштайм деп эле. Эми акырынан деле неметип атабыз. Кудай буйрса жай келсе кайра медресеге кетем, былтыркыдай эле. Былтыр медреседе болдуңбу? Былтыр 1 айлык лагерьге барып Куранга түшүп келдим. Сонун. Азыр мектепте кандай окуйсуң? Азыр эми мектепте кандай десем болот. Блогерликти таштагандан кийин телефонго көп убакыт болбой калат. Анан окууга башботуң менен кирип калган болушуң керек. Мурда деген негизи отличникмин деп неметчүмүн да, жөн мактанчумун. Азыр эми кичине чоңоюп акыл кирип, азыр андай ороз айында да калп айтса болбойт. Эгер чынын айтсам 5, 4, 3 аралаш да. Биздин катталуучулар деле, көрүүчүлөр деле байкап атса керек, мурдадан караганда бир аз болсо да токтоло түшүпсүң, Ооба, кына. Сонун. Анан шоу бизнес чөйрөсүнөн деле сени анча-мынча клиптерден көрүп калчубуз. Ошондой сунуштар түшүп атабы? Азыркы учурда андай деле сунуштар деле жок. 3 кино, 1 клипке тартылдым. Кайсы кинолор эле? Так, эң биринчиси Өкүл атага тартылдым.
Ал өкүлөт азыркы учурда YouTube'га чыккан. Андан кийин келечекке тартылдым. Ал келечекте главный ролдордун бирин ойнодум. Чтобы там эжебиздин карызы болот, короче, бир 2-3 миллиондойчу. Ал эми карызын жапкан Москвага кетет. Биз аны Москвага кетирбейбиз деп, биз карызын айылдан бензин сатып, неме сатып, Сюжет ошондой, бакалашка сатып, ошентип кутулганбыз эженин карызын. Анан үчүнчүсү болсо бул деген Марска учкан кыргыздар деген фильм. Анда деле эч нерсе деп сүйлөгөн эмесмин, жөн эле бир жеринде эле жана бир байкебиз бар го, бир Эркин дегенчи, Эркин беле. Ошол экөөбүз кетип баратканда бул деген жана космонавта деп элечи. Ошентип эле. Анан сен буга чейин жаңы чыгып аткан учуруңда көп ырчы атактуу ага эжелерибиз менен чогуу көрүп калчубуз да. Ооба. Анан азыр алар менен байланыш барбы? Азыр алар менен кээ бирөөсү менен эле байланыш бар да. Кандай десем болот, мурда Нурлан Байкелер менен байланышым, азыр деле Нурлан Байке менен анда-санда байланышым бар. Азирет абам мага кандай өзүм бир тууган абамдай болуп калган, эң башында тартып аткандачы. Азыр деле ошондой эле байкем. Чисто колунан эмне келсе ошонун баарын поддержка тебет да. Колунан келсе, колунан келбесе деле аракет кылат да Азирет абамчы. Сен баягы жаңы чыгып баштаган учурда канча жашта элең? Мен баягы эң биринчи баштаганда Душестен баштаганда 9 жашым болуш керек. 2021 же болбосо 2020 тартылды Душес. Анден Дархандык бер Жыргал деген байке тартып кетиптир. Мен деле атын билчү эмесмин да. Эртеси күнү школдо ызычы болуп анан бир байке айткан ушундай Жыргал деген деп аты. Сен элге эрте таанылып, атактуу боло баштадың да. Азыр көптөр көп нерсени түшүнө баштадың болушуң керек. Мен негизи ушул убакка чейин атамдын айтканын 2 кылып өчкөм да. Кандай десем болот, бир айтканын укпайчы. Мен азыркы учурда ошону түшүндүм да. Атам кандай азыр менден атам кандай көөр азыр звуктар бар го. Атам барда асказодой бийиксин. Атам жокто жалгыз калган кийиксин деп атпайбы? Мен ошодон кичине немесин түшүндүм да. Эгер канчалык сен атанын тилин уккан сайын, ошончолук атаң өзүнө бактылуулук неметет экен да. Мисалы, любой ата-энесичи, анан туугандар мен силерге да бир нерсе айта кетейин деп чечтим да. Немечи? Эмне үчүн Айсулуу эжем мындай? Мен мисалы бул жакта азыр өзүм мындай апага жетпей жүрсөм, көбүрлөр ошол апасын немеге таштайт? Карлар үйүнө. Беш деген ошол апанын таманында болуп атпайбы? Эмнеге ошентип, көбүр жиндилер эмнеге ошентип таштайт дейм да. Сен буга чейинки берген интервьюларыңда да көргөм. Апалуу болгум келет деп, ал нерсе дагы деле күчүндө. Бирок мен ушул 3 жашымдан бери апасы жок өстүм. Бул апасы жок тарбия деген кандай айтсам болот сизге? Апасы жок тарбия деген мындай апанын эгерде сен канчалык апанын тарбиясын албаган сайын сен жаманыраак бала болосуң да. Бирок атама деле ыраазычылык билдирем. Ошо кичинекей багыман бери апам жок, өзү колунан келсе дагы. Анан бир жолу мындай окуя болуп кеткен. Мен бир Караколго базарга барганбыз. Анан ал жактан деген бир машина көрүп калып өлө эле жакшы көрөм. Азыр жана кичинекей балдарга алып берип атпайбы, 4 дөңгөлөктүчү кичинекей эле. Анан ал деген анда бир канча бир 500 сом болуш керек. 500 сомдон сатылчу. Анан ата ошону алып бериңизчи десем, акчам жок деген макул деп эле кетип калганбыз айылга. Айылга кетип эле атам үйдө жок болот деп күндүзөчү. Күндүз үйдө жок болот, каяка эле кетип атат дедим да, бир 3 күн жок болду. 4-үнчү күнү келди да, мындай кечинде келип атты да, анан күндө мындай кичине неметип, чарчап калганчып келип атты. Анан 4-үнчү күн келгенде могу колдоруну карасам неме да, жана оор жумушту кыласың го, ошондой да. Анан эшикке чык дейт, эшикке чыксам ошол машинаны алып келип бериптир да. Мен Кудай буйрса атама сөз берем, өзүм чоңойгондо атама чоң машина сатып берем деп. Кудай буйрса. Буйрса. Буга чейин атам экөөбүз чогуу иштеп машина алдык деп дагы айтып калгансың, баягы жарнамадан түшкөн акчаларга деп, Ооба. Сен эч антип өзүң капаланба. Сен эмтеден эле акылдуу баласың, баягы элдин батасын алган баласың. Эч качан антип кайгырба. Анан азыр мисалы сен жогоруда айтып өткөндөй эле биздин көрүүчүлөрдө мисалы 12 жаш, 18 жашка чейинки балдар деле ата-энесин сыйлабаган балдар бар, Негизи
Азыркы айтар сөзүм ушу 18 жашка чейин байкелер ата энеңиздердин тилин угуп коюңуздарчы суранычы. Эгерде кандай десем болот, ушу силер апаңарга канчалык да мындай ыраазчылык кылып, бутун жууп берип, бутуна өпкөн сайын, эгерде апаңар мындай аркы дүйнөгө мындай ыраазы болуп кетсе, анда силер бешикке кире аласыңар. Эгер ыраазы болбосо, анда кире албайсыздар да. Ушундай ата энеңиздер жакшылап тилин угуп, мен деле кичинекей кезимде түшүнчү эмес экем, азыр түшүнүп баштадым да ошочу. Айылда деген атам жакында кичине ооруп, анан тиги немеде болдук, атамдын инисиңдичи. Ошол жактан бир Бердибек деген абам бар, атамдын эң күчүү инисинин баласы да. Ал 2013-жылкы. Ошол байке мен канчалык тарбиялады, канчалык сабады. Эми ошол жактан эле жүргөндөчү. Мен ошонун сөздөрүнөн угап уже өзүмө кандай десем болот, өзүм мындай түшүнүп, мындай өзүм сөз берип ушундай болом депчи. Эгер Бердке ушул видеону көрүп атсаңыз, сизге чоң рахмат ушундай тарбиялаганыңызга. Азыр үйдө атаңар экөөңөр эле турасыңар, э? Ооба. Азыркы учурда атам экөөбүз. Бирок азыр дагы деле кышка карата үй суук болгондуктан ошол инисинин үйүндөбүз дагы да. Апам бар, береке бар, апам жок, береке жок деп атпайбы. Могу апам кичинекей менин эсимде бар да, стоп, апам үйдө жүргөн кезде үй кадимкидей эле мындай жаркырап турчу да. Апам каза болду, нурлар кичине өчө баштады, ошол караңгы да. Бирок кантсе дагы мен атама рахмат да. Атам бар, өзүмдү апам бар деп эле сезем. Атам канчалаган мага эметти, канчалаган колунан келген эметти. Эгер такыр акчасы жок болотса дагы оор жумуштарды кылганга барды да. Атаң эмне жумуш кылат? Атам айылда эле, айыл чарбачылык менен эле арка жасайт, машина жасайт. Сени кимге окшоштурушат? Менден өзү кимге окшоштурушат көп деле билбейм. Бирок мүнөзүм, менин характерим мамама окшоштурушат. Атам көп ошентип айтат да. Сен уштоп ушундай немен кимге окшош, мамана окшош депчи. Кээ бирде кечинде жатканда мен атаман сурайм да. Ушундай апам эмне болду эле, эмне болуп неметти эле депчи. Бирок ал менин эле эсимде бар. Бирок айткым келбейт да, чынын айтсамчы. Нейсечи, Айсмажа, мен сизге бир нерсе айта кетейинби? Ажалы жеткен адам өзү авария болсо деле каза болбойт да. Ажал жетти, значит Аллах таалам аркы дүйнөгө алып кетет да. Сиз жакында эле уккансыз болуш керек, могул Бишкектен Көк Бөрүдөн Мирлан Сыраждинов деген улакчыбыз каза болду, өлү командасынан. Ал деле ошол Көк Бөрүдөн деген ажалы жетпесе, кандай десем болот, ошол жактан тирүү калмак. Больницадан эле неметмек да. Анан ажал жетти, значит ошол жактан эле скорыйдан эле өтүп кетти да, үзүлдү. Аллахым, кандай десем болот, ушу ажалы жетсе, мисалы, кандай десем болот, басып жүрүп деле, уктап атып деле өтүп кетиши мүмкүн да. Ошондуктан күндө кечинде жатарда 33 жолу ла иляха иллаллах, Мухаммад Расулуллах, 33 жолу Аллаху акбар, 33 жолу альхамдулиллах десеңиздер, жин шайтандан сактайт. Жана дагы кандай ошол түнү үзүлүп, андай болбой эле койсун, негизи айта кетейин да. Жан үзүлсө, кандай десем болот, бешикке сураксыз киресиз. Ооба. Бул нерселерди да медреседе окутушабы? Бул нерселерди медреседе аябай көп нерсени окутушат. Ал жактан Куранга түшөсүн, ар кандай китептерди окуйсуң. Анан атайын мусулманча ырлар болот, ошону жаттайсың. Ал жака барууңа ким себепчи болду? Биздин айылда Тургуналы деген агай бар. Анын үстүнө Тетрен деген агамдын 2 баласы бар. Эрбол менен Элдар. Ошол Тургуналы агайдын баласы 4-өбүз бар, окудук биз общий. Азыр алдыга кандай максаттарды коюп атасың? Кайсы багытта кетейин деп атасың? Алдыга деген Кудайым буйрса, негизи көбүрлөр сураса айтып калчумун, уголовный розыск болом депчи. Кудай буйрса азыркы учурда тоодо тайчигим бар. Ошол чоңойсо, Кудай буйрса Манас Ниязовдой Көк Бөрүчү болом деген оюм бар. Көк Бөрүчү, э? Демек, бул кино тармагына, ыр тармагына, бул шоу бизнеске эмес? Көк Бөрүчү, э? Көк Бөрү кандай десем болот? Бул Көк Бөрү өз намысынды коргогон неме да, оюнда. Сен ушу Көк Бөрү менен, мисалы Манас Ниязов деле Көк Бөрү менен мындай канчалык намысын көтөрүлгөн азыр кандай десем болот? Манас Ниязов деп туруп, даже дети Өзбекстан, Тажикстанга айтсаң тааныйт да, улакчы депчи.
Ошол Манас Ниязовдо улак чогум келет. Мен көптөн бери Манас Ниязовго связьга чыга албай жүрөм. Ушул жакта көрүп аткан эгер бирөө таанышы болсо, сураныч ошо Манас байке менен сүйлөштүрүп коюңуздарчы, мына бир мотивация сөздөрүнөн уккум келип жатат да. Сон. Көптөрү менден неме сурайт да, ар бир интервьюга чыккандачы, качан ырдап чыгасың дейт да көбүчү. Мындай качан ырдайсың, ар бир неменде ушундай ырдабай калдым го депчи. Качан ырдайсың, Качан ырдап берейин. Азыр биздин көрүүчүлөргө бир шиңгил болсун сенден анда. Бир шиңгил, кайсырын ырдап берейин? Ырымды дейм да, кайсыл ырды? Өзүңүздөр билгендей эле мен эң жакшы көргөн ырчым Бекжан Темирхан. Ошонун бир Эзилиптин деген ырын ырдап берип коеюн, Сени сүйөмүн, сени күтөмүн, сени соготкон мен жүрөгүм, өтүшамын, өчүрүп барым, кыйнадың жанды, ай эзилип бүттүм, алтыным өзүңдү күттүм. Кайдасың асылым азыр, сагындым өзүңдү гүлүм. Бали. Сон. Жана дагы бир ырды ырдап атат элең, кайсы эле? Ал Толкунбек Курманбековдун Жакшынам деген ыры. Ошону ырдачы. Жактырбай сизден башканы, мен болдум сизге ашыккан, капарга илбей жашыныз, тартылам эже тартылам. Издеген көптөн сапаттар, байкатпай сизден табылды, тымызын тиктейм жүрөккө, салдыңыз эже жалынды. Жакшынам, жакшынам, ашыкмын эже кашына, дүйнөдө бары жакшыдан, кайылмын эже жашына, кайылмын эже жашына. Ой, молодец. Анан азыр мектепте кандай окуйсуң? Жана айтып атпадың беле, мектепте мурда жакшы окуучу эмесмин, азыр жакшы окуй баштадым дедиң го, Азыр негизи жаш балдардын көбү эле телефонго кызыгып кетишти. Нелерди ойнойсуңар негизи? Же элдин баары? Азыркы учурда кичинекей балдар телефон ойногондо, мисалы мен деле ойнойм да азырчы. Анда санда. Жок, мурда мисалы биздин бала чагыбызда көчөгө чыгып кубалаш ойноп, мындай оюндун түрлөрү көп болчу да. Азыр силер эмнелерди ойнойсуңар? Биз деген ошо 2022-2023 деген неме кылчык, кандай десем болот? 2022-2023 көчөгө чыгып алып так ойноп, анан бир эмнеле ракета беле ошондой ойун ойночук да, чикита. Тактай менен ыргытасың, бир колдо кармасаң 1000 очко, анан эки колдо кармасаң 500 очко эле ошондой болчу да. Азыр барбы? Азыр ойнойсуңар? Азыр андай деле окуй калдык, азыр телефон болуп калды. Азыр баары телефон, Сиз мектепте окутпайсызбы? Мен мурда негизи ошол Азырет байкелер сураганда кандай окуйсуң дегенде отличникмин деп жөн эле айта берчүмүн да. Аз чоңоюп мына уже калпайтканды унутуп деле калдым. Азыр мындай эркекчесин айтсам 3-4-5 аралашта. Кандай? Эгер мага эжелер барбы? Бир 5 коюп койсо эле. Мындай окусам 5 коет экен деп эле ошентип эле кетип берет экенмин деп коюңуз. Мына мисалы Гүлшайыр Асанбековнадан бир неме дейли да. Так эмне пере эмне деди? Ошону короче жазасың, эмне түшүнгөндү айтып бересиң да. Ошо эмне түшүндүп жазасың, ошону айтып бересиң. Көргөзөсүң ишо. Анан ошо мен 5 коюп коюп, андан кийин кайра бир 5-6 алдым го дейм ошону. Демек сени мындай мактап турса, мактап турсам мындай өзүм неметет экенмин да. Эгер мисалы рекламага чыгып атканда деле мактабай баары телефон көрүп отуруп алса жакшы түшө албайм да. Типа харизмамды ойгото албайм да. Эгер мага деспек болот, кана тигиндей түшүп ал, мындай түшүп ал. Сен маладессиң да бол. Сен маладессиң да десең, анда харизмамды ойготуп Ассаламу алейкум урматтуу Айнуржан мырзалар дегенде элечи. Анан үйүңдө атаң деле мактап турабы аябай? Атам мени аябай жакшы көрөт. Мактайт. Кандай десем болот, ар дайым ар бир аракет кылсам берекет болуп атпайбы? Балам, аракет кыл, мындай кылышың керек, тигиндей кылышың керек балам. Жаман жолдорго барба балам. Анан жанакындай казинолорду реклама кылба дейт. Мен андайларды анча эле реклама кылбайм. Казинолорду. Демек акыл насаатын айтып, атам өзүнүн акыл насаатын айтып, жүрөгүнөн чыккан сөздөрдү айтып, малодес балам, андай кылба, мындай кыл деп аракет кыл деп мага ишенет да атам.
Биздин көрүүчүлөр деле кызыгып аткан болуш керек. Чач жасалган, Чачыбы? жасаткан окшойсуң, э? Чачты башында химия кылып жасаткам, анан тармалчы кудрявый кылып жасаткам, анан кепканы кийип алам да. Эшиктен өтүп баратсам эле күлүп анан кепканы кийип ошол бойдон бузулуп, азырда бузулуп калды. Сон Бекболот, келип бергениңе чоң рахмат. 12 жашта болсоң дагы ой өрүшүң, сүйлөгөнүң, баягы ой жүгүртүүң баары эң сонун. Өзүң айтып калбадың жогоруда, атамды буйруса атама колуман келишинче аракет кылам депчи. Ошол тилегиңе жет. Келечегиң кең болсун, иштериңе ийгилик каалайбыз, эң негизгиси окууңа ийгилик каалайбыз. Жакшы бир окуп, жакшы бир өзүң каалаган кесиптин ээси болуп, кыргыздын оолу болуп жүрө бер.